Каштан кочкордун козуларынан дагы бирөөнү чыгарабыз. Козу тиш боюнча былтыр жайында туулган козу. Күзгүгө, мына ушу келаткан кубутка даяр. Койсоңуздар болот, туугандар. Бою 92, 93, козу тиш боюнча. Түсү чум кара. Тумшук келишкен, көкүрөк келишкен, туугандар, сөөктөр жакшы. Куйругу өйдө көтөрүңкү, разрези бар. Эми бүгүнкү күндө базар сурап аткан нерселердин баардыгы бар. Корону оңдош үчүн, корону жакшы сапатка өткөрүш үчүн дал ушундай козулардан алып, 3 жыл, 3 жыл кызмат кылдырсаңыздар болот, туугандар. Кара Кулжа району, Лай Тала айылы. Баасы 150 000 сом. Баардык бааттарга жеткирип берүү уюштурулат. Соодасы келишим, туугандар. Андыктан кимге керек болсо, кимге жакшы нерсе, таза кандуулар нерселер керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Бул кочкордун атасы дагы көптөгөн эмгектерди сиңирип, королорду жайына келтирип кетти, туугандар. Андыктан чалыңыздар, күтөбүз.